Ахунбаева, Чыңгыз Айтматов проспектисинин кесилишинен эки бөлмөлүү квартирасы сатылат, туугандар. Бул жактан Политех, БГУ, Манас кинотеатрлары жакын болуп калат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Так, мен турган жер Ахунбаева жана Чыңгыз Айтматов проспектисинин кесилиши. Сиздер ушул жерден, кесилиштин батыш тарабынан бери карай жүрөсүздөр. Яндекстен Чыңгыз Айтматов 47 деп квартиранын жайгашкан жерин көрсөңүздөр болот. Манас кинотеатрынын түштүк тарабында жайгашкан. Анан бул жерден шаардын бурч бурчунан мынакей троллейбустар, автобустар, маршруткалар жүрөт экен, туугандар. Бул жакта Политех, Манас кинотеатры жана башка университеттер. Бул жагында болсо КАСИ, Ататүрк парктары, мед академиялар деле жакын болуп калат, туугандар. Чыңгыз Айтматов тараптан, бул тараптан келесиздер, Манас кинотеатрынан мындайына кирсеңиздер болот жана бул жактан Шота Руставели көчө менен да кирсеңиздер болот. Мына ушул үйдүн үчүнчү этажында квартирасы жайгашкан. Бул подъезд менен чыга бересиздер, туугандар. Мынакей парковкалар жана бул жакта балдар ойногон аянтчасы дагы бар экен. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу квартирасынын кире бериши, прихожкасы. Жалпысынан 43 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира, туугандар, үчүнчү этажда жайгашкан. Жана мына бул жерде чоң залы, түндүк тарабынан терезеси, көрүп тургансыздардай ремонт, полдо жайгашкан болгон пол, отопление центральный, природный газ, баары бар. Видеонун башында айткандай, бул жакта Манас кыргыз түрк университети, Политех, бул жакта Манас кинотеатрынын бет маңдайында эле бул квартирабыз жайгашкан. Бул жакта мынакей дагы бир бөлмөсү, бул жагынан балкон жана терезе орнотулган, туугандар. Мынакей. Так, ориентир Ахунбаева, Чыңгыз Айтматов проспектисинин кесилиши болуп калат. Бул жакта ванна, душ, жатканасы, вентиляция, кухнясы. Мынакей кухонный, бул жакта плита газовый, туугандар. Документтер боюнча тех паспорт бар. Так, мектеп, садиктер деле бала чакага баары тегерек жетет, туугандар. Анан ошол окуган бул жерде студент балдар, кыздарыңыздар болсо, жөө эле, туугандар. Политех, БГУ, бул жакта мед академия тарапка, КГУСТА жака бара калышат. Баасы болсо 54 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0709 13 11 20, 0709 13 11 20. Лайктан басыңыздар жана ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.